الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نا بستين ديني استة أتى مانلو بلغون أتى غيركتو بلغون جنا شندا بير عقدت كده بير پايدالو بلغون بعُنكو تيماو سوشل إليمالو بول إليمالو هر بير مسلمان آيالر كي گچن پارس بول قانداي دينگيلدي دگندو سوشل آدم же ошол аял же ошол эркек ошол ак каран ажыратып калганга чейин илим алыштык исламда фарз деп эсептелинет да. Анан фарзы кифая деп коет. Бул фарзы кифая бул ошол биздин элибизде, жерибизде Куран илимин түшүнгөн, патва чыгарган алымдарыбыз ар бир мечиттерде көбөйүп кете турган болсо, анда фарзы кифая болуп калынат экен да. Ошондуктан азыркы шартта ар бир адам үчүн ошол дин илимин алыштык иншаалла парс болуп эсептелинет. Андай кандай деңгээлде дегенде ошол Курандан ошо бир ак караны ажыратып калганга чейин. Мына бул биздин ислам дининде ошол шариятыбызда ошол эң биринчи амал кылуудан алдын ошо бир илим, билим алып алыштык бул парс болуп эсептелинет. Мында мына Аллах Таала да Куран-ы Каримде айтат: "Астаиз билля. Эй Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам, андан башка сыйынууга татыктуу зат жок." экендигин билгин деп мына Аллахта да Куран Аллах Таала да Куранда Куран-ы Каримде айтып атат да. Эми ошондон бизден аятка ылайык биз дагы ошо ла илаха илляллах Мухаммадур Расулуллах калманы билип ошонун маңызын анан бул жашообузда ошол калмага амал кылыштык ар бир мусулмандын милдети болуп эсептелинет. Бул айтыштан максат мына биздин азыркы элибизде болуп аткан коомубузда болуп аткан илимсиздиктин себебинен көптөгөн талаш тартыштар келишпестиктер болуп чыгып атат. Мисалы илим алыш десе бизде илимди ала берет экенбиз, бирок бир кудайга күнөөкөр боло турган пайдасыз илимдерди алып алат экенбиз, анда кудай сактасын да. Мына бундан айтыштан мисалы илим дегенде мына Куран илимин алсак болот экен, же болбосо мына медицина илимин, же болбосо бир мамлекетибизге бир салым кошо турган, бир пайдабыз тие турган бир жакшы илимдерди алып элибизге, динибизге салым кошсок иншаалла ар бир алган илимибизге дагы, кыймылыбызга дагы иншаалла акыретибизге дагы пайда болот экен да. Эми мына тыюу салынган ошо калманы билбестен, ошого амал кылбастан алган илимдердин бир мисалы сыйкыр илими деп коет. Мисалы сыйкыр дегенде бизде орусча гипноз дейбизби, сыйкыр мисалы азыркы шартта көз ачык, же болбосо бир бакшы деген бир башка бир ушул илимдерди да үргөнүп элдерди баягы бөлүп жарганга, бузуп жарганга, же болбосо мына бизге кайрылып аткан жаштарыбыз көп. Мисалы булар ошол сыйкырчыга барып калган, же болбосо бакшыга барып койгон, үй бүлөсүн бузат, бир тууган менен бир тууганды уруштуруп коет экен. Ошого ушул илимден этият болушубуз керек. Анан мына төлгө ачуу, мындай эле бирөөдү бир устат тутуп, агай тутуп, ушул нерселерге үйрөнөм дей турган болсо, бул деле күнөө иши болуп калат да. Бул илимди албаган жакшы. Же болбосо мына мас кылуучу ичимдиктерди жасоочу мына илим. Мисалы кээ бирлер ушул ичимдиктин бир түрүн чыгарамын, башка каламын, ушул тармагында илим аламын деп туруп ошол нерсеге жетип элге бир кызмат кыла турган болсо, бул деле күнөө болуп калат экен. Ошондуктан мына жана башка да бир ошо бир зыян боло турган илимдерден этият болушубуз керек. Ошондуктан ла илаха илляллахты айтып анан ошонун ичинде баягы Кудай Таала буйруган илимдерди үйрөнсөк иншаалла жакшы болот. Анан дагы мына пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам дагы анын хадизи жана жашоонунда бизге мына көрсөтүп кеткен ошол пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы мына бизге ушундай бир үлгү катары мына өзү дуа кылып жүргөн: "Я Аллахым, мен сенин жардамың менен пайдасыз илимден, коркпогон жүрөктөн, тойбогон напсиден жана кабыл болбогон дуадан сактанам" деп мына пайгамбарыбыз алейхиссалам да айтканда, ошондуктан биз дагы бир кичине нерсени угуп алып деле, билип алып деле анан элдерге бир патва берип, же болбосо бир илимсиздиктен бир элдерди уруштуруп коюштуктан Кудайым сактаган болсун. Ошондуктан биз дагы мына дуаларда илим алып, эгер илим ала албасак анда ошо бир дуа кылсак жакшы болот. Анан азыркы шартта биз илимге чакырыбыздан максат бизде жашым өтүп кетти, 18 өттүм, 30 чыгып калдым, 50 чыгып калдым деген бир аке өкөлөрүбүз бар да, ошолордун арасында мисалы илим алыштык бул
бешиктен кабырга чейин деп коюлат. Ошондуктан илимди биз мына азыркы шартта ар бир айылдарда мечиттерибиз бар, ошол жердеги имамдар мисалы барып ошол имамдан намазды, даратты, Куран окушту, дагы бир сурай турган бир жолбузу үргүнө турган илимдерди мына ошол дамлаларыбыздан, молдоларыбыздан үйрөнүп алсак иншалла жакшы болот. Анан уақыт бөлө албайм, уақытым жок дегенге мисалы ошол мына айылдагы мечиттерибизде же болбосо мына шаардагы мечиттерибизге бир убакытты тауып мисалы жумуштан бошодуңуз абеттен кийин же болбосо түштөн кийинби же болбосо дагы бир кечки бир убакытты тауып бир жарым саатка 15 мүнөткө бир убакыт бөлө турган болсок иншалла илим алып алабыз Худа кааласа. Анан дагы пайгамбарыбыз алейхиссалам дагы өзүнүн хадисинде айткан менден бир аят болсо да жеткис келе деп да. Мына ошол бир аятты үйрөнөбүзбү, бир тамганы үйрөнөбүзбү, үйрөнүп келип мына үйдөгү бала чакабызга, келин кезегибизге ушул уккан илимибизди жеткизип кое турган болсок, мына азыркы шартта мына биздин жаштарыбыз көп интернет булактарында отуруп, интернет аркылуу башка агымдарга, башка мамлекеттерге илимсиздиктен ошо бир пулдун айынан, бир азгырыктын айынан кетип калып аткан көптөгөн эже карындаш, аке өкөлөрүбүз бар да. Ошондуктан ушул мына мечитке барып, ошо имамдарыбыздан бир так маалымат алып, ошо бир укканыбызды уул кыздарыбызга иншалла жеткизсек, мына ушул деле илим экен да. Ошондуктан жамаатыбызды, элибизди, ошо Аллахты, биринчи Аллахты тааный турган илим алыштыкка, эгер ал илим бир жетиштүү боло турган болсо, анда мамлекетибизге, элибизге, журтубузга бир пайдасы тие турган илим алышка ушул элибизди чакырып кетемин. Уана ашхаду ан ла илаха илляллаху вахдаху ла шарика лах, лахул мулк ва лахул хамд ва хуа аля кулли шайин кадир. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.